Assalamu alaikum. Nazarыңыздарда Десин ТВ YouTube kanalı. Ertege Бишкек шаардык сотунда депутат Шайлообек Атазовдун арызы боюнча сот процесси болот. Ал киши ошол өткөндөгү Бишкек административдик сотунун чечимине каршы өзүнүн арыздоосу менен кайрылды. Эми мындайда достор, баардыгы карап турушат. Ушул эмне болуп бүтөр экен деп мен дагы өткөндө айттым эле. Ушунчалык чоң бир мындай саясий кармаш компания жүрүп жатат. Негизи кандай болуп бүтүп калар экен деп. Мен оюмча 90% Шайлообек Атазов мырза утулат болуш керек. Анткени бул киши чындыкты айтып койду. Ошол Курманкул Зулушевдун уча баянын жана башка. Ал эми Курманкул Зулушев болсо, билесиңер, өтө чоң кызматта турат. Чоң кызмат болгондо дагы ал кызмат биздин сот системасына мындай таасирин тийгизе турган кызмат да. Ошондуктан биз реалдуу, эгер бир мындай кыргызча, реалдуу эмес, кыргызча вариантын карай турган болсок, Шайлообек Атазов толук эле жеңилип калышы мүмкүн. Бирок биз сот системасында иштеген ушул соттордон суранып кетет элек да. Мындай адилет карасаңыздар, баардык нерсени Шайлообек Атазовдун эле иши эмес, баардык ушундай сот процесстеринде адилет болсоңуздар, бул мамлекет адилеттүү мамлекет деген ушундай бир жакшы аброй зоболообуз көтөрүлгөн сонун мамлекет болот элек да. Депутаттарыбыз жакында каникулдан чыгышып өзүнүн жумуштарын башташты. Кээде сүйлөп аткан депутаттарды карап туруп, жанагы Ыдырыс Исаков айткандай эле, булар эмне гәңгир башпы, гәлдирби дегендей сөздөрдү айткым келет да. Капа болбосун, депутат Камила Талипова кече күнү депутат сөзүнө жооп бербейт деп туруп айтты да, мындай таң каласың. Элдин өкүлү, ошол бийлик элдики деп коет. Бийлик эл бийликти кантип бийлейт? Эл бийликке ошол өзүнүн өкүлдөрү аркылуу, өздөрүнүн өкүлдөрүн шайлап, ошолор аркылуу бийлейт да мыйзам боюнча. Биздин ошондой өкүлүбүз сөзүнө жооп бербейт деди. Бул туура эмес. Депутат дагы бул мамлекеттик кызматкер болуп эсептелет. Депутат эле эмес, ар бир адам сүйлөгөн сөзүнө жооп берет. Оозуңдан сөз чыгып кеттиби? Жооп бересиң. Депутат андан ашыкча жооп берет да. Ошондой депутаттарды карап отурганда ошол Талипова айымдын жанында өзүнүн колтукташып чогуу жүргөн, чогуу тамактанган, чогуу журналисттерге жооп берген дагы бир депутат айым Надира Нарматова деген бар. Ошол айымга дагы ошол Талипова айтып койсо экен. Моралдык жоопкерчилик деген бар. Моралдык уятсый деген бар да. Кээ бир депутаттарды ошол министр жөнүндө сөз болду. Мен ал Алымкадыр Бейшеналиевди деги башынан эле мындай колдогон эмесмин. Аканит андай мындай деп көп материалдарды чыгарганмын. Бирок мен азыркы учурда ошол Камила Талипова айтып жатат, моралдык укугуңуз жок деп. Ал эми ошол жанында турган Надира Нарматованын ошол Райым Матраимовдун командасында мен эч кандай байланышым жок. Мен буга эч кандай тиешем жок деп айтып атат. Надира Нарматованын балдарындай болуп, Шайлообек Атазов Матраимовдун командасында, ошонун таможнясында иштеген эмес. Ал иштесе, ал колдоо тапса, ошол өзү айткандай спортту көтөрүү үчүн, эл үчүн, башка нерселер үчүн жүгүрүп, ошондуктан Матраимов менен, ал мен дагы айтканмын өткөндө, Матраимов деле карап туруп, тың чыкма, келечеги бар балдарды чогулткан экен. Мына ошол нерсенин айынан азыр ушул Матраимовдун ошондогу нерселердин айынан азыр ушул Шайлообек Атазов дагы садага чабылып кете турган болуп турат да. Мен ойлоп турам, ушул 90% Шайлообек Атазов мырзанын эмесине каршы эле болуш керек соттун чечими. Биз эми кандай болот аны билбейбиз. Менин жекече азыркы ушундай окуяларга, акыркы болуп жаткан сот процесстерине карап туруп баа бергенимде Шайлообек Атазовду албетте мандатынан ажыратып коюш керек болсо керек булардын. Шайлообек Атазов айтты, бул депутаттык мандат бейишке белет эмес деп. Албетте депутат болбой деле элге сонун татынакай кызмат кыла берүүгө болот. Бирок дагы моундай иштерде мен ошончо депутаттардын ичинен ошол сөзүнө жооп берген, айтканын кылган, мына каналдарды тазалайбыз деди, башка деди, жанакы профсоюз мафиялары менен күрөштү,
Profsoюз мафияларын силер ойлобогула. Булар өтө жогорку деңгээлдеги, жогорку эшелондогу мурдакы чиновниктер, башкалар президенттин, башка кызматкерлердин коюн колтугуна кирип алып, такыр бир сары чырмооктой чырмалышкан кызмат бул. Мындай карап отурсаң керектүүдөй көрүнөт. Чет өлкөдөгүлөрдөгүдөй буларда жоопкерчилик жана башка нерселер, жумушчулардын укуктарын коргобойт, башка кылбайт. Ар кандай нерселер бар. Булар жөн гана ошол курортторду, санаторийлерди ээлеп алышып эле май чайнап отурган бир органга айланып калышкан да. Мына ошондой чоң бир мафия менен кармашып жатты эле да. Эми албетте профсоюздардын жакшы иштеп, элдин таламын талашкан, мисалы үчүн мына мугалимдердин профсоюзу жана башкалар, медиктердин профсоюзу жөнүндө да мен көп билбейт экем, бирок медиктерде деле айлыктар аз, маяналар аз, бир ушундай акыбалдар бар. Эми бардык 5 кол тең эмес дегендей, жакшы иштегендери дагы бар, бирок көбүнчө ошондой мафия болуп, элдин байлыгын талап тоноп, сатып, жеке менчиктерге өткөрүп, бир ушундай нерселердин бар экендигин даже президент айтып, булар менен каттуу кармашуу боюнча согуш жарыялаган. Ошонун негизинде мына азыр курортторду, башка нерселерди көрсөңөр, акыркы кездери ушул оңдолуп, жакшынакай болуп калып жаткан. Мына ушул нерселерге ушул Шайлообек Атазовдун дагы кандайдыр бир тиешеси бар да. Ошол өзүнүн сөзүнө жооп берген, жөн эле былмыйы отуруп кнопканы басып, жүгүрүп барып, кнопканы басып, мен мынча кнопканы басып аткандан анан жумуш бүтпөй калыптыр, тигиндей мындай деген эмес. Эркекче жүргөн, эркекче сөзүнө жооп берген жигит ушул Шайлообек Атазов болчу да. Мен эми бул жигиттин эртелиге сүйлөшкөн башка жерим жок, бирок биз мындай карап, баа берип турабыз да. Эми силерде ар кандай ойлор болушу мүмкүн. Кетиш керек, башка деп, ар кимдин ал субъективдүү ойлору болот. Аны сеники туура эмес деп биз эч качан айта албайбыз. Бул дагы менин өзүмдүн жеке субъективдүү оюм, урматтуу достор. Эртеге Бишкек шаардык сотунда Шайлообек Атазовдун соту болот экен. Кандай болуп чечим чыгарыла тургандыгын көрө жатарбыз. Менин баамым боюнча Шайлообек Атазов кече күнү ошол сүйлөгөндө чоң бир адамдардын каршы сүйлөдү. Мунун натыйжасы кандай боло тургандыктарын дагы биз көрөбүз. Сиздер менен түз эфирде, түз эмес, мындай эле эфирде блогер Бакыт Сулайман болду. Пикирлериңерди жазып, каналга катталуучулар болсо катталып, комментарийлерди көп-көп жазып коюңуздар. Саламатта калыңыздар.